Çıçkanların mışıktın erimeğinde, çımçıktarın kırgıydın çengелинде. Маданият тармагы чыгаан өкүлүнөн айрылып отурат. Жолоочу Рыспаев алгачкы чыгармачылык жолун Кыргыз телерадиосунан баштаган. Кутмандуу болсун күнүңөр, Шивеге уктурууларынын редактору, мыскыл жана тамаша көрсөтүүсүнүн уюштуруучусу, автору катары белгилүү болгон. Адабияттагы чыгармачылыгын болсо көпчүлүк Медин Алыбаев менен Райкан Шүкүрбеков баштаган көчтү улаган сатирик деп мүнөздөшөт. Ал өзү ар бир ырында мындай адамды жылмайта турган, каткырта турган саптары бар да. Адамды күлдүрүш кыйын. Ар бир сабын курчутуп жазды да. Таптап сөз байлыгы да көп эле. Ар бир сөздүн салмагын да билчеле. Жүрөктөрдө каректе элеси жаркыган күндөй болуп эле жадырап жайнаган боюнча калат. Жылатып кетти келбес. Жолоочу Рыспаев өмүрүнүн аягына чейин чыгармачылык тууралуу ойлонду. Өнөр адамдарына кеп кеңешин айтып, кары жаш дебей баарынын сый урматына ээ болду. Кыргызстандын анча-мынча көйгөйлөрүнүн бардыгын абалтан эле илгертен эле баягы өзүнүн куйкум сөздөрү менен калемпир кошкондой курчурлары менен жеткирип жакшы баягы салым кошту десек болот да. Адамкерчилик сапаты абдан жогору эле. Биз акыркы 10 жылдан бери абдан баягы көбүрөөк чыгармачылык жөнүндө да баарлаштырсам болот да. Жолоочу Рыспаевдин чырмоо, коңгуроо, оюшумдук, мен Медин эмесмин, Медин мен эмес, ачуу таттуу аралаш, какабасаң муштабайт элем, сары тикендүү сатиралар, аарынын уусу ачуу, балы таттуу сатиралык чыгармалары, орус тилинде Тысяча и одна улыбка, Солнечный край китептери жарык көргөн. Эл акынын эскерүүгө маркумдун жакындары менен бирге маданият ишмерлери, бийлик өкүлдөрү да чогулду. Кыргыз маданияты жана адабияты оор жоготууга учурады. Улут сыймыгы чыгаан сатирик жана эл акыны Жолоочу Рыспаевдин жаркын элеси жүрөгүбүздө түбөлүккө сакталат. Мамлекет жетекчилиги, министрлер кабинети жана президенттин администрациясынын атынан үй бүлөсүнө, жакындарына көңүл айтып, аза кайгысын тең бөлүшөбүз. Улуу сатириктердин катарын жолоочубуз толуктап турар эле. Кыргыз радиосун ар жекшемби күн сайын халкыбыз күтүп уккан кутмандуу болсун күнүңөр радио журналын көркүнө чыгарга жазган бирден бир сатирик журналист ушул Жолоочу Рыспаев эле. Керей Рысалиев, Салижан Жигитов, Турсун Уралиевдер баштаган бул уктурууну Жолоочу агабыз өтө чоң бийиктикке чыгарган. Жолоочу Рыспаевдин көзү тирүү болгондо быйыл 75 жашка чыкмак. Аны акыркы сапарга узатуу зыйнаты атайын жөрөлгөлөр менен коштолду. Эл акыны Ал Арча көрүстөнүндө жерге берилди. Калыгул Асанбаев, Нуркамил Асанов, Ала Тоо 24.